Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, машаллах. Мына ушундай болгон Бишкектен келген арашан кочкорлор сатууга чыгып атат. Видеонун акырына чейин маалыматтарды угуп туруңуздар. Баасы дагы өтө жеңил, туугандар. 30 миң сомдон. Азыр видеонун акырына чейин угуп турсаңыздар, мен сиздерге ээсинин берген маалыматы боюнча маалыматтарды берейин. Эгерде ушул кочкорлор сиздердин көңүлүңүздөргө макул келген болсо, мына ушул жарымысын азыр сиздерге көрсөтүп атабыз, жарымысын видеонун акырында көрөсүздөр. Мына ушул сиздерге көрсөтүп аткандардын баардыгы, кудай кааласа, уруктукка. Мен бир чекеден маалыматтарын айтып баштайын. Бул чыгарылыш Ош областынын Кара Суу районунун Жоош айыл өкмөтүнөн сатылып аткан, алдыңыздарда көрүп турган 33 баш кочкорлор сатылат, туугандар. Уландысын азыр көрсөтөбүз. Булардын алды мына 15 баштан ашыгыраак азыр сиздердин назарыңыздарда көрүнүп турат. Булардын баалары, туугандар, тандамайга 45 миң деген, алды 45 миңге чейин. Ошондо дагы, кудай кааласа, 45 миңдин дагы, кудай кааласа, анча мынча кеми болот. Анан ага чейинки баалар дагы бааланган. Булар ушул 6-7 айында Бишкектен келген экен. Эми өтө таза, чистокровный, жанакындай первый класс, элита деген линияга кирбейт экен го. Бирок, кудай кааласа, арашандардан туулган кочкорлор дейт. Эми секин аз аздан арзан баага ылайыктуу кылып селекция кылсаңыздар болот. Бул кочкорлордун алдын тандап алсаңыздар, айтып аткандай, 45 миңден кеми болот. Ага чейинки дагы баалангандары бар. Тиш жарып атыптыр алды, бойлору да жакшы эле, кудай кааласа, 90дун айланасы, андан жогору, андан ылдый дегендей. Ар бирин кармап, өлчөп, тандап сатып ала бересиздер. Бул кочкорлордун адресине жеринен келип алыңыздар, бири дагы оптом дагы, бирден дагы оптом дагы сатыла берет, туугандар. Ал эми мына ушул короодо камалып тургандар, мына ушул оптом жалпы тартылып атат, туугандар. Бул жерде мына азыркыларды да камап алып тартып атабыз. Бул жерде мына арзан бааланган 30 миңден кеми бар дагы бар. 30 миң сомдон айтылышы, кеми бар, сүйлөшөбүз. Этке десе этке, анын ичинен деле урукка чыгып калса, көңүлүңүздөргө жаккандары болсо, сүйлөшөбүз дейт. Аны да байкап көрүңүздөр. Кимдин көңүлүнө жаккан болсо, экрандагы көрсөтүлгөн телефон номерлар сиздердин кызматыңыздарда. Чалып, байланышып, толук маалымат алып, мына ушул кочкорлорду энчиге, уруктукка сатып алсаңыздар болот. Биздин каналга катталыңыздар, лайктан басып, видеолорду колдоп, коштоп туруңуздар, туугандар.